Саламатсыздарбы! Жалал Абад колледжи башталгыч класстарды окутуу адистиги, БКМК контракт 01 тайпасынын студенти Салейдин кызы Айдана. Предмет: математиканын окутуу методикасы. Окутуучу: Нурматова Майрамгүл Нарбековна. Математиканын башталгыч негиздери жана математиканы окутуу методикасы предметинен бүгүн биз «Интерактивдүү окутууну уюштуруу» деген тема практикалык сабагын өтүп жатабыз. Ал боюнча бизге төмөнкүдөй тема келген: окуучу менен мугалимдин өз ара аракети. Көп класстарда суроолорго жалаң эле мыкты окуучулар жооп беришет да, калгандары көп учурда унчукпай отура беришет. Окуучу класс алдында тартынбай жооп бериши үчүн ал сизге ылым санап ишениши зарыл. Адегенде окуучулар салт болуп калган «Билесиңби?» дегендин ордуна «Сен кандай деп ойлойсуң?» деп сураганыңызга көнгөнгө чейин сиз окуучу менен кечке мамиле түзүүдөн качышыңыз мүмкүн. Мунун ордуна сиз окуучуларды өз ара карым катнашта болуусуна көбүрөөк көңүл Саламатсыздарбы! БКМ контракт 0119 тайпасынын студенти Калил кызы Гүлмайрам. Окуучулар өз пикирлерин тартынбай айта алуусу үчүн мугалимдер төмөнкү ыкмаларды колдонсо болот. Биринчи, пикир айтканда дайыма ыраазычылык билдирүү. «Менимче, сен туура эмес айтып жатасың, жаңылышасың» дебеңиз. Андан көрө бул пикирге макулсуңарбы, башка окуучулардан сураңыз. Эгер талкууланып жаткан маселени бүт класс туура эмес түшүнүп алган болсо, анда сиз балдарга өз көз караштарыңыздарды айтып берсеңиз болот. Мугалимдер көбүнчө өздөрүнүн окуучуларга тийгизген таасирин анча баалашпайт. Мунун себеби балдарга алардын жүрүш турушу эмес, окутулуп жаткан материалдары окуп үйрөнүү көбүрөөк таасирин тийгизет деп эсептешет. Мугалимдер өздөрү демократиялык жүрүм эрежелерин иш жүзүндө карманганда, бул жөн эле айтып берүүчү сөздөргө караганда алда канча зор таасирин тийгизет. Сиздин класста келечекте президент окуп жатышы ыктымал. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, саламатта калыңыздар. Кылымдардан келген кыйла жону жеңген кыргыз.